Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, каналыбыздын катталуучулары, подписчиктер, лайктан басасыңар, каналга катталабыз, досторго жөнөтүп коебуз. Бизде ушундай ата бала жаңы тракторлор бар. Масло экөө. Бул тракторубуз FN World, 220 аттын күчү бар. Мына 2204 жана 504. Эми бир чекеден тааныштырып кетейин. Бул тракторубуздун алдында 10 грузик ташы бар. Ар бир грузик ташы 60 килограммдан, 600 килограмм. Астыңкы баллонун размери 16га 9 28. Бир дөңгөлөк, аркасы 28ге 8 38 болот. Аркасы кош дөңгөлөктүү болот. Жана артында 45 килограммдан 6 штук ташы бар. Өйдөсүндө 3, астында 3, ортосунан бөлүнөт да. Тракторубуздун көрүнүшү мынакей, FN World 2204. Гидробачогу отдельный могул жерде жайгашкан, мынакей, майы могул жерден көрсөтөт ушундай. Бул трактордун дөңгөлөгүн, астындагы дөңгөлөгүн салган эмеспиз, себеп мына местабызга батпайт, ошон үчүн ал дөңгөлөктү отдельно койгонбуз. Артында эки гидро эме, төрт гидропары бар, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, жана эки чоң цилиндрде. Арткы навес эки, өзүнүн заводской прицепной бар. Навесканын жүк көтөрүмдүүлүгү 10 тонна. Аркасы темирлери дагы өтө боевой. Могул жерден плавающий жесткий болот. Эмени бураганда мына ушундай көтөрөсүңөр, бурайсыңар, кайра салып коесуңар, жылбайт, өтө сонун, ыңгайлуу ушундай, достор. Ички салонуна келсек, аппаратына келсек, аппараты бошевский, мынакей, электронный аппарат, электронный форсунка жайгашкан, компрессор могул жерде жайгашкан. Бунун капотун ача турган болсок, капотунда радиаторлар бар. Бул кондиционердин радиатору, бул масляныйдын радиатору, бул интеркулердин радиатору, бул водяной радиатор. Ушундай, достор, мынакей, өзүңүздөр көрүң. Багы 500 литр, мынакей. Ички салонуна келсек, жылы 2023, 8-ай, 161,8 киловатт. Реверс могул жерде жазылган, назад вперед, ручной тормоз, ВОМ 540ка миндик, төрт рычаг арканыкы, навесканын рычагы көтөрүп түшүрө турган, могу бир, эки, үч, төрт, пониженный, повышенный дагы төрт скорость. Ошондо алдыга 16 скорость, аркага 16 скоростьто жүрөт. Жана магнитофон, кондиционер ушундай. Бул тракторубуз жаңы, масло, күн тоскучтары бар. Бунун баасы 60 000 доллар деп атабыз. Сүйлөшүү жолдору бар. Жакшы ала турган клиенттер болсо, жакшы уступка кылып беребиз. Жана ошондой эле экинчи тракторубуз 504, чыгарылган жылы 2024, 12-ай, почти 25. Алдында 20 килограммдыктан төрт грузик ташы бар. Алдыңкы баллонун размери 8ге 3 20 болот, мынакей. Бул жери простой, мотор жагы. Ички салону полу тегиз, төрт скорость, реверс бар мында дагы и пониженный, повышенный, кондиционер бар, кошумча вентилятору бар. Бул трактордун артында 50 килограммдыктан бир ташы бар. Арткы дөңгөлөктүн размери 12 4 28 болот. Артынан көрүнүшү мынакей, артынан көрүнүшү, компрессору бар, арткы навескасы басат, бир цилиндр, бир гидропары бар. Аркаңкы навесканын жүк көтөрүмдүүлүгү 1,5 тонна. Багы могул жерде жайгашкан. Аппараты простой бунуку и компрессору дагы бар. Бул жагынан ички салону көрүнүп тургандай. Тракторубуз вентилятор, магнитофон бар, кондиционер, печка бар, реверс бар, эки сцепление да. Бул тракторубуз ВОМ өзүнчө иштейт, коробка өзүнчө иштейт. Ушундай. Бул тракторубуздун баасы 16 500 доллар, туугандар. Мынакей, ушундай эки тракторубуз бар, жаңы, масло. Жана ошондой эле мынакей бушный тракторлорубуз дагы бар. Телефон чалып байланыша бересиңер. Биздин телефон номурубуз 0555 86 87 39. Мынакей, достор, биздин телефон номер ушундай. Каналга лайктан басабыз, катталабыз, досторго жөнөтөбүз. Ушул эки тракторубуз жаңы, масло бар. Мынакей, 50 аттын күчү, 220 аттын күчү, достор. Мынакей, экөөнүн айырмасын көрсөтүп, кененирээк тааныштырып кеттим.